Интернет булактарында балдар үйүндө тарбияланып жаткан 8 жана 10 жаштагы эки кызды Американын жараны мейманканага 3 күнгө алып кеткени тууралуу маалымат тарады. Бул кыздар Чүй областындагы Чүй райондук мектеп-интернатынын тарбиялануучулары. Эгерде аларды багып алууну каалаган Антон Путилин издеп баштабаганда, жабылуу аяк жабылуу бойдон калмак окшойт. Когда мы уже начали с детьми встречаться, детям. Биз кыздарды багып алуу арызыбыз менен Чүй районуна барганыбызда ар кандай тоскоолдуктар башталды. Алгач паспортубуз нотариус аркылуу тастыкталган болушу керек дешти. Анан справканы тери венерологтон эмес, дерматологтон алыш керек дешти. Балдар менен алгачкы ирет жолукканда баары жакшы өткөн. Экинчи ирет жолугууга барганда биз жөнүндө аларга тез маалымат берип башташыптыр. Бизди алкаштар деп атап, силерди алыс жакка алып кетип калат деп бизге каршы үгүттөй башташкан. Алар муну биздин үйгө келгенде айтып беришти. Бизге кандай мамиле кылыш керектигин майда чүйдөсүнө чейин үйрөтүшүптүр. Сен тескери карап туруп ал, а сен болсо чуркап качып кет деп. Ал эми Антон менен жубайы Улянага кыздар ооруканада деген жалган маалымат беришкен. Кийин дал ошол күндөрү алар 3 күн бою өздөрү тааныбаган жетелдик жаран менен мейманканада түнөшкөнү белгилүү болуп отурат. На каком основании, почему все это происходит? Балдарды багып алууну каалаган жарандан баш тартууга мажбурлашканын алар кийин мага кайтып беришти. Себеби бала кезинен биздин борбордо тарбиялангандыктан мени жакын кишиси катар көрүшөт. Мындай мамиле туура эмес, баары мыйзамдын чегинде болушу керек. Эреже боюнчалар 10 күн мурда келип, социалдык өнүктүрүү министрлигинин жана социалдык кызматкерлердин катышуусунда балдар менен сүйлөшүшү керек. Бул процессти жергиликтүү бийлик да көзөмөлдөп турууга тийиш. Андан соң гана балдарды өз алдынча алып кетүүгө укуктуу. Бул жерде өтө көп суроолор бар. Мындай фактылардан улам мектеп-интернаттын жетекчилиги балдарды чет өлкөлүк жарандарга сатып жиберүүнү көздөшкөнбү деген шектенүүлөр жаралган. Бул боюнча депутат Ирина Карамушкина тиешелүү органдарга бир ай мурда арыз менен кайрылган. Бирок алардын бири да реакция кылган эмес. Парламенттин жалпы жыйынында айтып чыккан соң гана тиешелүү аракеттер көрүлө баштаган. Мои заявления были сделаны еще. Мен өкмөт мүчөлөрүнө да атайын органдарга да бир ай мурда кайрылгам. Бирок мага алар бир да жолу телефон чалып коюшкан жок. Социалдык өнүктүрүү министрлиги кандайдыр бир жыйын өткөрүптүр. Бирок баарынын кызыгы ошол коррупциялык схемага катыштыгы бар жетекчилердин баары эч нерсе болбогондо иштеп жатышат. Алардын арасында видеокамерада жүзү көрүнгөн адамдар да жүрөт. Аларга чара көрүлгөнүн ордуна тескерисинче жашыруун маалыматты сыртка чыгарып жиберген кишини издеп жатышат. Окуя болгон учурда мектеп-интернаттын директору Канбүй Жунусова эмгек өргүүсүндө болгон. Ал эми балдар үчүн жоопкерчиликти улук тарбиячы өзүнө алган. Бул маалымат коомчулукка жарыяланган соң 8 кишиден турган комиссия түзүлгөн. Алар учурда иштин чоо жайын иликтеп жатышыптыр. Бизде жетелдик жарандардын бала асырап алуусуна мыйзам жол берет. Бирок бул социалдык өнүктүрүү министрлигинен аккредитациядан өткөн маалымат базасында катталган фирмалар аркылуу иш кашат. Бул инцидент боюнча менин билишимче биздин министерство тарабынан эч кандай уруксат берилген эмес. Именно ошон үчүн азыр комиссия ошонун үстүндө иштеп атат. Ким уруксат берген, кандай ал чет өлкөлүк граждандар алар кыздар менен көрүшкөндүгү, кимдин уруксаты менен кандай барышкан, ошол боюнча азыр иш комиссиянын иши аябай активдүү жүрүп жатат. Андан тышкары укук коргоо органдары тарабынан да бул иштер жүргүзүлүп жатат. Учурда чет өлкөгө кетип кала жаздаган кыздар Кыргызстандын жараны Антон Путилиндин үйүндө. Улуу кыздын колу чыгып кеткендиктен азыр дарыланып жатыптыр. Айта кетсек, Антон менен Ульянанын булардан башка өздөрүнүн бир баласы жана дагы эки бакма баласы бар. Мээрим Ташыбекова, Александр Симонов, НТС.